Пияздын уруктары мынакей. Мен үчөөнүкүн, үч пияздын уругун алып, мына банкама салып алгам, мында турат. Ал эми төртүнчүсүнүкү эми пишип атат, мына көрсөңүздөр болот. Ошол пияздын учунда эле болот. Алып, мынакей, эч кыйынчылыгы жок, коюп коесуз. Бир эле жолу албайсыз, бир нече жолу аласыз. Акырын акырын келип, 2-3 күндө бирден бирден келип, мынтип: «Эй, бер, эмдиги жылы мен эгем, жерге таштаба, сага рахмат», — деп рахматыңызды айтканча пиязга келип, анан эме кылсаңыз, сурансаңыз, бул пияз сизге: «Макул, эмдиги жылдагы өсөйүн, менин уругум улансын», — дейт дагы, сизге канат мынандай урук берет. Мына, мынекей. Ал үчүн өзүңүз жакшы көргөн пиязды тандап аласыз. Мен мына пиязды тандап алгам. Россиянын ушул пиязын бизге сатып калган экен, бирок мага жетпей калып, мага төрт эле штук тийген. Мынакей, бирөө, экөө, үчөө, төртүнчүсүн кайда койдук? Ушул жерден төрт штук болгон. Иши кылып, ушул төрт штуктан мына ушунча пияз алып алдым. Бул мындай кандай пияз? Иши кылып, Россиянын келген, бизден айырмаланып, мынандай түсү башка пияз. Эмдиги жылы, кудай буюрса, мындай көрсөң болот, мына мынанда турат. Кызык экен, а? Ушуну ушул бойдон алып коесуз, ушул пиязды эгесиз. Анан эч көктөрүн албастан, ушул бойдон турат дагы, ушуну эксеңиз, мынандай болуп сизге урук болуп берет. Анан алып коесуз. Менимче, эмдиги жылы мен бул жерде дагы, бул жерде 1000ден ашуу болсо керек. Эмдиги жылы мен мынандай пияз экпейм дагы, ушул аябай жакшы дейт, ушул пиязды эгем. Бул пияздын уругу сакталышы боюнча: пияздын уругун аласыз, алып, сөзсүз түрдө стеклянный, мындай ишеден жасалган буюмга саласыз дагы, качан алып бүткөнүңүздөн кийин туалетный бумагадан алып, өтө ныктабастан үстүн жаап коюп турасыздар. Ошодон кичине воздух кирип турсун. Крышка менен эмес, туалетный бумага менен үстүн жаап коесуз, воздух кирип турсун. Анан бул курук, өтө муздак жерге койбойсуз. Эми үйдүн ичиндеги жанагы от жагылбаган комнатадагы шкаф, шифонердин ичине салып койсоңуз, эчтеке болбостон жазга чейин турат. Бул пияздын уругу. Эми, Канат, жүр, помидорго өтөйлү.